Подписаться, лайк кнопкасын бастыңбы? Анда эмесе видеого кеттик. Бүгүн эң өкүнүчтүүсү, комменттер жок. Кеттик видеого. Сиздер менен мен, Кайрат Kg, а сиздер болсо Кайрат канал. Тескерисинен айтып алдым, кечирип койгула, достор. Ой, игра на рейтинг дейм да. Биз деген Бермуды картасынан мен силерге купуя, мындайча айтканда, жашына турчу жерлерди көрсөтөм. Жана, достор, кеттик. Достор, силерге толтуралаган, кандай десем эми, толтура лайк баскылачы, суранам силерден, достор, жана подписаться кнопкасын басып койгула. Болду. Достор, ошо эмне кыларымды билбей кечке отуруп, достор, ошо араң да отуруп, анан ушуну ойлонуп таптым да, достор, ушинтсем депчи. Угол эмне? Уля-ля. Жана, достор, купуя жерлерди, если кааласаңыздар, достор, силерге мен багтарды көрсөтүп берем. Акырын кыла, акырын кыла. Багтарды көрсөтүп берем, аны эч кимге айтпаш керек, достор. Ал эми кийинки видеодо. А если кийинки видео чыксын десеңиздер, достор, анда лайктарыңарды басып, мени аябай кубантып койгула. Анда силерге багтарды көрсөтүп берем, достор. Анда эмесе биздин биринчи купуя жерибиз мына ушул жерде жайгашкан, достор. Ал азыр, достор, смело, смело лайктарыңарды басып салгылачы, достор, силерден аябай суранам. Жана, достор, жаңы видео чыксын десеңиздер, 10 лайк болсун. 10 лайктан кийин смело силерге жаңы видео чыгарып берем, достор. Мен эч кандай калп салпы жок эле. Азыр мен маяктан нормальный лут кылып алайын, достор. Биякта автомат жок окшойт, походу. Автомат жок экен, значит, кете берелик, достор. Башка жактан нормальный лут кылып алабыз. Могу алдыда үйлөрдөн автомат моуну алып алалык. Жана, достор, биринчи купуя жерибизди азыр көрсөтөм. Автоматты алып алсам, безопасныйраак болот, достор. Ошон үчүн автомат таптык, бирок не идеальный автомат эми, боло берет, достор, боло берет. Может, могу үйдөн нормальный автомат табабыз, достор. Бул үйдө деле ошондой болуп калды, достор. Ошондуктан эчтеке болбойт, достор. Жана биринчи купуя жерибизге жеткенип алдык, достор. Жана, достор, мынакей ушул жерде жайгашкан эң биринчи купуя жерибиз. Могуну менен смело өйдө чыгасыздар, достор. Мынакей мондай болду, достор. Мынаса идеальный позиция, жатып алсаңыздар болот. Смело да, достор, бияктан атышчы. Баарын мейлеп мейлеп, бастырып бастырып саласыздар го смело. Ошон үчүн ушул жер үчүн. Анан, достор, маяка дагы чыгып алса болот. Если муну билбесеңиздер, мынакей, мына ушул жака отуруп алып, ушундай немеде бияка могу сууда келаткан же болбосо башка жактарда келаткан адамдарды атып өлтүрүп салсаңыздар болот. Эми атып өлтүрүп салсаңыз болот. Эми мынакей ушундай купуя жер. Бияктан силерди эч ким байкабайт, достор. Ошон үчүн 100% гарантия деп деле айта албайм мен, бирок эми нормальный жер да, достор, жашынганга нормально, бирок жетпей калат экен. Мен кийинки эмебиз, достор, каналга катталыңыздар, силерден абдан суранар элем, достор. Мынакей, достор, дагы бир эми ушул жердин эле экинчи купуясын көрсөтүп берип коеюн. Экинчи купуясы мына могу жерге келесиздер, мондай секиресиздер дагы, смело жатып же отуруп алып, каалагандай кылып алып, иш кылса, бияктан тетиги үйгө киргендерди же болбосо кандайдыр бир немелерди атып берсеңиздер болот. Жана могу жака да түшүп алып, нормально атып берсеңер болот. Зыңк, идеальный местолор да, достор. Ошон үчүн гарантия 100%. Даже бияка кирип деле андай мындай кылып, мисалы, могу жака жетпейбиз да. Ошон үчүн, достор, смело лайктарыңарды баскыла. А кийинки купуя жерге жеткенчекте, жеткенден кийин баштайлык видеону. Анда эмесе бай бай. Мынакей, достор, мынакей, мына могу жерден мил деген жер бар. Ошол жерден моундай КамАЗ бар, моундай, короче, буспу, иш кылса, билбейм, достор. Короче, ушунун могу капталы турат го, сол капталына келесиңер дагы, о, нормальный, идеальный место, достор. Үстүңөрдө же тет жактарда бир кишилер келатса, нормальный стенка болуп берет деген ойдомун, достор. Андыктан лайкыңарды баскыла. Мына ушул жерден жакшы да, аябай ыңгайлуу место, нормально. А кийинки купуя жерге жеткенчекте давай. А кийинки купуя жерибиз, достор, мынакей, Кератон жакта жайгашкан. Ал кандай купуя жер болду экен деп ойлосоңуздар, достор, мынакей, бул жерди 100% адам билет деп деле айта, ой, 100% адам билет деп деле айтуудан жаман неметем, бирок ошон үчүн мынакей, достор, моягына чыгып, мынакей, ушул жагына жатып алсаңыздар, мынакей, маяктан машиналар же болбосо тияктан адамдар же бияктан адамдар келе жатканда смело бастырып саласыздар. Бирок бияктан гарантия бере албайм, достор. Кийинки купуя жерге барганга чейин перемотаем дегендей. А кийинки жерге болсо, достор, бизге деген стенка керек деп айтат дедиңер да, достор. Албетте, тамаша, буга эч кандай стенканын кереги жок, достор. Ошон үчүн мынакей, монун үстүнө чыгасыздар. Могу мен тургандын Кератан жакта, жанакы эле купуя көрсөткөн жерден акырын могу контейнердин үстүнө, ой, бир жолу неметип кеттим. А эгерде бул контейнердин үстүнө чыкканга болбойт, андай мындай деп айтсаңыздар, анда билбейм, достор. Ай, мен туура эмес жака чыгып атам, достор. Управлением аябай эле неме болуп атат, ошондуктан кечирим сурайм. Мынакей, достор, бияктан смело тигилерди аткылап неметип берсеңиздер болот. Жана мынакей, мына, достор, мына, мынакей, бияка жатып алып, любой кылсаңыздар болот, достор. Ошон үчүн лайктарыңарды баскыла, смело, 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 достор. Ошондуктан бияктан смело жашынып алганга болот, достор, 100% гарантия берем. А кийинки купуя жерге барган чакта найс. А кийинки жер болсо, достор, мына ушул дал пиктин моягында бир үй бар го, ошол үйдүн моягына кирип жашынып алсаңыздар, силерди 100% гарантия. Даже эмне жерге адамдарды коюп коебуз, мына. Азыр, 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 азыр. О, хотя охранять этип турушат да ушуларчы. Мынакей, достор, эң зыңк позиция деп айтсам да болот, достор. Бияктан отура калып, тура калып, баарын аткылап, андай мындай кыла салсаңыздар да болот. Бүгүнү менен бүгүнкү биринчи часть купуя жерибиз бүттү, достор. Эмки неме, купуя жер башка жакта болот, достор. Жана, достор, бир киши калыптыр, достор, самый последний. Ошону өлтүргөнгө аракет кылып көрөлүк. 4х грозага тагып коелук, достор. Ай, зонада калып калдым, достор, зонада калып калдым. Баарыңарга пока, пока, достор. Ал эми кийинки видеого чейин. Экинчи частьын кааласаңар, достор, анда комментарийге жазып, 10 лайк болсо, достор, эми жаңы эле чыгып келаткан ютубермин да, 10 лайк болсо, смело жаңы видео чыгат, достор. Баскыла лайкты, эч аябагыла, достор. Баарыңарга каналыма өзгөчө жана пока, пока.